Жанагы мектептердеги охранниктер жана пол жуугандардын айлыктары көтөрүлбөй калыптыр. Айыл жергесинде биз ошол жактан шайланып келгенине байланыштуу бүт эле көтөргөн маселелер ушул болуп атат. Ошолордун айлыктарын бир аз көтөрүлүп койгонго мүмкүнчүлүк барбы? Ушундай. Мугалимдер кем жакшы, Кудайга шүгүр, көтөрүлдү, кошуп бериштир. Именно ушул техничкалар менен жана охранниктер, завхоз деген техничка, поварлар ушуларды көтөрүлбөй калыптыр да. Эми аларды эртеден кечке убактысын бөлүп ысыкта, суукта, мектепте жүрүшүп атат. Айыл жеринде асфальты жок, мектептин астында брусчаткалар жок. Пол жуугандарга аябай оор экен да. Алар кечке ушул жерде көптөн көп суранышы да, ушул маселени көтөрүп берсеңиз дедилер. Өзүңүз келип калыпсыз, ушуга жооп берип коесуздарбы? Биз тапшырма алдык, бул боюнча азыр иштеп атабыз. Эми бул МОП топ деп коет буларды. Бул категория жалаң эле билим тармактары эмес, бар тармактар иштеп атат. Ошонун бирликте тең карап бере турган азыр ошону санап атабыз. Анан бир жыйынтыкка келгенде аны сунуш беребиз. Рахмат, Алмаз Ушбекович, ушуга өзүңүз көңүл буруп, бир аз айлыктары көтөрүлүп калса аябай ыраазычылыктарын билдиришет. Эми алардын эмгегин да баалаш керек. Рахмат сиздерге.